Потолокту баштадык, гипсокартондон болот. Ассалому алейкум, туугандар! Азыр сиздерге кыска нуска түшүндүрөм. Так, чоң объемдо, бирок тилекке каршы бүткөнүн көрсөтө албайм. Себеп дегенде, бул мамлекеттин эмеси, заказы. Анан прораб айтты: «Укам, көрсөтпөй эле койчу», — дегенден айттым ачыгын элечи. Мен кылган ишими көрүп туруп, анан элдер звонок кылып заказ берет. Кылган ишин көрбөй туруп, азыр адам адамга ишенбейт. Так, бул жак түшөт 20 сантиметрге ылдыйгачы, чекеси квадрат болуп ылдыйга түшөт вокруг. Себеп дегенде, анын да себеби бар. Бул фирманын өзүңөрдүн эмеңер, устаңар жок экен, силер дагы ушу интернеттен балдарды нанимать этип эме кылдырат экенсиңер деген ойго кетпесин деп прораб ошентип айтып атат. А мен буну айтып келем 5 жылдан бери: Кыргызстанда кадр маселеси, колунан иш келген адам аз, жакшы иш кылып келгенчи. Ушу, туугандар, биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Биринчи звонок кылып туруп, ценаларды тактап алып туруп, Жалал шаар иштегенине 1000 сом которосуздар, ал жерге 2000 сом. Барып көрүп, алашып бабаш алгандан кийин ошо 1000 сомду кошуп коесуздар, ал жерге 2000 сомду. Заказыңызды алгандан кийин 25 күн, бир айда ишиңиздерди баштайбыз. Ценасына келсек, ушундай 500 сомдон кылабыз. Эмеге квадрат болсо, чекеси гипсокартондун өзүнүн, хоть межкомнат болсун, хоть башка болсун, чоңураак объем болсо. Кичинекейирээк объем болсо, андай кымбатыраак болуп калат.